Кырылас кумакта бүлүк ортун локтоктору асфальт суултан маттылар сол тутуугар көрүлүү сеттун 5 миллион сол кобай буда сырыга эмне тухага таксыбатам. Сейлик эле сюжетке көрүм. Бүтэйк кемне бүлүк орт солун тунан албакта кепсетилер. Оларын балыгыне тупсубатам. Сопардар алжамы солунун айнабыттарын курдук айнылар оттон олоктоктор быллак улусанын кампыттарын курдук камалылар. Корот ин асфальт жабы. Сатта. Туга бат калды бат бат. Бу ала бура. Барыта. Уонда үч ай бол батак кеттик. Хорого. Хорого ин үч ай. А. Инде ден ке механа. Бу наа чуе хук куттук. Айтагыр. Куорат солун оңорорго үп аспыт сылга көрүлүптө. Мана касетти 15 миллион сол кубадак тендери куорат салтата сайын ортото эре билдер битем. Булан быгытынан күнгө жери бу үлө түмүктөн эктеагам. Олорун кекке биричинен бир даганы солун оңорор терилте конкурска кыттыбатам. Мана кайкистөгүлүн билдерлиби тендер болжого мия астам. Буда сырыга бир даганы терилте кыттыбатам. Онтон ылысытар горный улугун кенигер төптөрдүн суол өрүмөнүн оңорун багалак терилте олус элбек. Был дорожный фонд оттан 7 миллион конкурс таханыламыт. Был асфальтаханы үйтектахтут. Вот сая 2 километр 300 метра банилап. Партиона фонда Андреева улысаларды рисулдастах. Билими тургунан аукцион түмүктененерак. Сайлах билимнагына асфальтаханы лета үйтүйлера. Вонна табу асфальтинина нулевоя денин. Был дэвид үйттүбут. Был дэвид нехелектит бюджетуттан үйткөрөмүт. Вот сая 2 миллионны. Манытаганан бержигестеактер олоктоо жоңкөгүлөхүнүн өйүр программага кирсен нелек сетте улусатын оңорон сагалатылар. Келер сылга хандык улусанын ылсаларын баһаралар. Бүтү бу бержигестеакмыты хигери суол оңолланыр. Урукку хылларга буну тохуол этергели ки хатыда жегер хаттарда гады. Төбүлүгүн колобур шөбө болонер ки тун машинанын жерге тун ыргаттар эрейдер кихи көсүбөт үшөтө иникитин үсү шөй болотун үсү шөй болор онутан болбудун алдан быйыл каптай этергедилер машинада расы жете машина хуунарга көрүнөргө аннами катчы. Горнайдар сол тутутун күхүн тымны түхөр жери өмүрүтөр соруктактар отто мөлтөк суоллак истеак бүлүк ортолоктоктору келер сыл күхүнүгер жери көнөн юрдаак асфальт солтон маталларга тиелер. Иван Яковлев, Александра Хавычарова, Михаил Мордовской, Саха телевидениете, Бүлүү Горнай.